сабагыбызды андан ары улантабыз азыр болсо кийинки деңгээл башкача айтканда камтылган деңгээлди кантип киргизебиз ушул боюнча программалык кодун түзөлү камтылган деңгээл дегенибиз кандай мисалы мына программаны иштете турган болсок бул жерде сүрөттөр деген объекттин ичинде дагы камтылган объекттер турат мына ушул камтылган деңгээлди кантип түзөбүз ан үчүн ушул кийинки деңгээл деген баскычка программалык кодду түзүшүбүз керек аны үчүн эки жолу басабыз дагы анан код редакторуна киребиз жана begin эndтин ортосуна кодду жазабыз ал мурунку мурунку түзгөн кодубузга эле окшош болуп кетет демек три vi бир чекит items жана чекит мына ушул жерден биз жөн эле ad дебестен ad child дегенди кошобуз мына моул жерден ad child деген бар ушуну кошобуз дагы биринчи өзгөрмөбүздү киргизебиз ал 3 nо деген типте болуш керек демек ал өзгөрмөбүз кайсыл өз эле албетте ма нот жана үтүр қылып, кылып экинчисине біз edit эдиттен киргизе тұрғандай кылалы эдит деген таладан. демек эдит бир чекит текст текст болды бұл жерден түрлү чекит эми мына бірінші мисалы видеолор бөлүмүн коштук э объекти кошуу эми ушунун ичинен эле фильмдер деп туруп ушул видеолор объектисинин ичине камтылган объектини кошуп көрөлү мына видеолор объектисин бөлүп алабыз дагы бөлүп алып туруп анын ичине мисалы фильмдер деп коелу фильмдер жана кийинки деңгээл деген баскычты басабыз эгерде баса турган болсок мына видеолордун ичинде фильмдер пайда болду ал эми фильмдердин ичине дагы деңгээлди кошо турган болсок анда фильмдерди бөлүп алабыз дагы анын ичине мисалы мелодрама кийинки деңгээл мына мунун ичине дагы түзүлдү ушондой эле фильмдердин ичине дагы бир түзүп көрөлү фантастика кийинки деңгээлди кошсок демек мелодрама фантастика жана башка эгерде музыкага түзүп көрө турган болсок музыка дегенди бөлүп алабыз дагы рок кейінгі деңгээл ушундай эле дагы эле музыканы бөлүп алып классика кейінгі деңгээл емі қарап көрө турган болсок музыкаға рок классикалық жана башка мына ушундай жол менен кийинки деңгээлди да оңой эле түзүп алсақ болот мына демек біз кейінгі деңгээлди же қамтылған камтылган деңгээлд түзүүнү үйрендік да емі объекті объектти қантип кантип өчүрө алат экенбиз ал объекті ушул өчүрүү деген баскычка дагы программалық кодду түзүшүбүз керек Екі жол басабыз тағы. Бұл жерден кодын жазабыз. Демек ұшыл да де 3 view-ға қайырлабыз. 3 view 1 check it items check it Жана item, дағы бір жолы item деген бар. Okay, item. Жана ұшы жерден квадраттық қашаға, жол бұлса шаршы қашаға. Біз керек керек. Қайсыл, салы индексті өтшіршіңіз керек индексти көрсөткөн өзгөрмөбүз албетте и болчу э и дейбиз дагы мындан кийин чекит белгисин коюп андан кийин делет мына делетди басып коебуз болду бүтүрлүү чекит иштетип көрөбүз мисалы қалағандай бир объектини бөлүп алып объектти өчүрүү десем ал өчөт экен же фото Объекті өчүрүү объектти өчүрүү түшүнүктүү бололуш керек э мына ушундай жол менен объектилерди дагы өчүрүп алсак болот экен кайрадан эми өзгөртүү башкача айтканда ушул объектилерибизге өзгөртүү киргизиш үчүн эмне кылабыз ал үчүн өзгөртүү деген баскычты эки жолу басып анын программалык кодуна киребиз жана бул жерге кодду түзүшүбүз керек демек объектилердин атын өзгөртүү үчүн же болбосо ушул три vio компонентиндеги объектилерди үчүн анын коду кандай түзүлөт демек ал өчүрүү кодуна эле окшошуп кетет демек кодун түзөбүз бул өзгөртүү коду дагы өчүрүү кодуна окшош эле болот демек три бир чекит items чекит жана мында дагы iтем дейбиз дагы башкача айтканда ар бир индекс боюнча иштешибиз керек чарчыгашанын ичине и өзгөрмөсүн жазабыз андан соң чекит болгону бул жерде делет эмес текст башкача айтканда текстті өзгөртүшүбүз керек текст ал эми текстибиз өз... каяктан өзгөртүш өз керек текстибизди албетте эдит бирден аны эдит бирге ыйгарабыз эдит бир чекит текст болду бүтүрлү чекит иштетебиз мына эгерде өзгөрткүбүз өз келсе мисалы музыка дегенди бөлүп алам дагы бул жерден видео видео анан өзгөртүү деп коем демек музыкам меники видео өзгөрүп калды же болбосо картинка деген бөлүп алам бул жактан мисалы сүрөт мейли мында дагы кайра сүрөт эки деп коелу дагы өзгөртүү демек картинкам сүрөт экиге өзгөрүп калды мына достор ушундай жол менен демек три view объектисин же болбосо вотуз эки компонентине кирген триviw компоненттен кеңири программада қолдансақ болот екен. анда месе, үшін менен бул сабагыбызды дағы аяқтайлы, кийинки сабактан жолышқанша, сақ саламатта тургула